Кыштын угуп, бул тапта көгөргөн кыргыз кандайсың? Анча мынчаң эл келип, акындар айткан сөздөргө бөлөнгөн кыргыз кандайсың? Айтматовдой уулу төрөлгөн кыргыз кандайсың? Десем, алтоо алаканды чапкылап, эмнеге кабыл албайсың? Чыңгыз төрөлгөн күндөрү Чыңгыз деп айтпасам уят да. Анткени Айтматов Чыңгыз атабыз Ала Тооң элге кубат да. Ар бир жазган чыгарма бүт ааламга мурас да. Чыңгыз, Чыңгыз деп сайраймын. Чыңгыздар көп биякта. Бирөөсү жердин астында, бирөөсү жердин үстүндө. Мынабу Чыңгыз бал экен. Чыңгызда эле бар экен, чыңыра турчу жан экен. Айтматовдун күнүндө сен кантесиң ырдабай, сезимде сырды чырдабай? Айтматов кандай болгондой ак каймагырды ылгамай, айкырып көрчү, канакей, Чыңгыз Айтматов атын булгабай. Баке, бул дагы бир канимет, кайрылып элди көргөнү. Не бир капталаңдын өткөрдү кара жер деңел жери. Калк абалын айтпаймын, мынаң акындардын деңгээли. Катсуур узак биринчи. Бирок башчыбыз болгон бул баян кечигип артта келгени. Кантсе да сөз баштаган журт баштайт, биринчи баштап турабыз, баке, бул бабалардын өрнөгү. Бүгүн бир кантип кетебиз, алка шалка түшкүчөң айт, айтпай журтка ырдабай. Канчадан бериң айтыш жок, бүгүн бир айтыш болуп тургандан акындарды сындабай. Канчадан бери көрүшпөй акындар дагы тарадык, бүгүн бир кантип кетебиз айтышып атып жыргабай. Айтматовду кеп кылдың, Айтматовду кеп кылбай, эртерээк келсең болбойбу, жанагы эрте келген турганы. Эй, баракелде! Соспоюн кыска кыска ырдайлы, кыскаң айтыш ушундай кызытат кепти турбайбы. Антпесе кепти созуп кеткенде отурган колдун баарысын уктатып кое жаздайбыз, эл журттун кайфтары сынбайбы. Той болдең ырдың чубатпай, сенин ырыңа кулакпай. Керемет тура бул жашоо, мен кечигем Султан Мураттай. Жашоо деген ошондой, ак болгонуң ош экен. Кечигип келдиң баян деп, бул шах койгонуң ош экен. Кечигүү деген ошондой, пешка жүрүп кечигип, ушинтип мат койгонуң уш экен. Кечикпей келген акындар ырдашканын көрөлү, керемет керемет сөздөрдү сыйлашканын көрөлү, аз келип турган калкымды жыргатканын көрөлү, жакшылыкта жүрөктү ырбатканын көрөлү, жашоо деген деңизде бир басканын көрөлү, жан дүйнөнүн кыялын сырдашканын көрөлү, кечигип келдим ал ырас муңдашканын көрөлү, кечикпей келген акындар эми кыйратканын көрөлү. Эй, баракелде! Адабияттан кеп кылбай, бул кеп кылып атат шахматты. А көрөң, эртерээк келсең болбойбуң, өзүң өзүң актабай, гүл сарыганга окшошуп, эме деп экен салып тас какты. Анан бөлөк журттан келгенсип көрөлү деп турасың, мен башкача төкчүдөй төгөлү деп турасың, бербегенде кантесиң, бербечү кишиң өңдөнүп берели деп турасың, сөз каймагын бул жерден, асылын сөздүн бул жерде терели деп турасың, агайын журткаң атайын Ала Тоо биздин уя деп, жаакта далай кептар бар, жайганы мына келдик да, калайыктан кумардын алганы мына келдик да. Гүлсарынын кадимки кунанбышты кезиндей жол жоргон тандабай салганы гана келдик да. Анан буйтатып сөздү турасың, бир карасам шахматка, бир карасам жакшы аткан, айтор аралаштырып бурасың. Токтотуп шахматты, алы кулдай алпакын көз өтүп кеткен күн экен, ал жагын эмне кыласың? Шахматын мактай бергенден адабияттын унутуп, азыр коомду байкасаң, жалаң даңкка дүңккө бөлөндүң, ошонун бири болуп сен аркасына тынасың. Акындан күтөт калың журт албан суан кептерди. Айтып өтсөң болбойбу, майда чүйдө кеп айтпай, бабалар салган кадимки даңазалың өткөндү. Билбейм, биздин ушул акындар тамашага салам деп тарпаң болуп кетишет, бабалардын мурасы бизге тамчылап аран жеткенби? Касиеттүү кайран бабалар, Айтматов болгон улуу кут бизден кайрылып учуп кеткенби? Айчыке, кээде тынчта, кээде толкун, толкусаң толкунуңа тең ортокмун. Турмушта канча жолдош күтсөм дагы өзүңдөй жолдошту мен күткөн жокмун деп алы кулдун ырларын эскерип кетсем болобу? Анализин бул достун текшерип кетсем болобу? Аяк саптарың айтылып кетти жогору, адам пендең ошондой бул дүйнөнүндөй коногу. Ала Тоом бийик калкагар, атпай журтту калкалар, ал эми апааттың атпай журтумдун мынабың ак батасы талкалар. Ал үчүн биздей акынгаң агайын кулак салсаңар, оймостою бербей дайыны жок кишине жылдыздай күйүп жансаңар, кыран Манас урпагы кыргыздай сүйүп жансаңар, анткениң өзүң деп жүрүп кыргызым өмүрдөн кетти канчалар. Менчелик өмүр сүрбөйт деп мелтирейт мөгдөп арчалар. Кече Чубак ажы Жалилов, алым эле Балтамар, акырет менен дүйнөнүн арабасын тарталар. Элмирбек кайран акыным элине күлкү шаң салар. Эсил кайран ал кеттиң эт жүрөктөн кан тамар. Ак жолтой акын ынагым акын элеңдой айталар. Жакшы президент балдарга жарык кылып там салар, жаман президент балдардан жайылган кызыл кан табар. Баткендик үмүт балаңды балким бир эстеп алсаңар, кече 90дой жүрөк токтогон, томсоргон жакаң окшогон тиги тоо жакка назар салсаңар, чачып биздин өлкөнү чарчатты жаман шайкалар. Мейли баарың оңолор, мерездериң жоголор, мезгилдер салам айта бар. Мен жүзүнө карап ырдагам, жүрөксүз эмес жалтанар. Бук болдум элим кыргызым, булутту жиреп жарсаңар, буюкпай максатташ болуп бутага чейин барсаңар, уктай түндүк жирейин улутум деп жүрөйүн, эгерде уулум деп кучак жайсаңар. Жугундан эрлик шерлик бар, жигер. Жигерлүү жигит, жакшы айт. Өткөн өттү, салават, келер кыргыз багын айт. Жанагы кеп ташып жүргөн элдегиң эл билем деген кайбарлар кайрылып канчаң айтсаң да, алар бир татым сөзгө татыбайт. Ырас, салкардын өттү нечени, мезгилдин көрчү бечели. Боздосоң акынга аймалдай боз топурак алдында жаткандарды чечеби? Антсе дагы айлан залкарлар, алардын эмгегин айтаң өтөлү. Майдадан чыгып биз өйдө, залкарлардын дүйнөсү ошол жака өтөлү, ошол жака көчөлү. Биз экенбиз алардан кайрылып изин басчулар, калк үчүн ачып дүйнөсүн, алардын казып кендерин, асыл мүлкүн тапчулар. Алардан калган дүйнөнү бапестеп кылып баладай асыл мура бакчулар. Эл бар жерде биз барбыз, 50 киши келсең даң 50 миңдей көрүнгөн каалайын жакшылар. Биз доордун көрдүк сынагын, доордун жактык чырагын. Эң Айтматов менен Алымкул, Калыкул калтырып кеткен мура бар, ошондон калган балтатын ошону татып турамын. Ошолор айткан кептерде качанда болсо кумарба калдайган эки кумар кулагым көкүрөктө бар менде. Ошолор айткан кептер бар, ошолор мага тумарым. Кандай дейсиң бул жагын, каркы бар кайран баатырым, кайран жан жолдошум, чырагым? Мендей жолдош көрбөпсүң, мендей жолдош көрбөсөң, балким өмүрүң узак болсун дейм. Көрөрүңө алиң алдыда сага бата берүүчү момундай калайык калың бар мына. Көрө элеги көп экен, көкүрөккө салып бир көмөкөй менен сайрасын. Кайран баян досумду калкым кол чаап болду бабына. Ала куштун агайын атынан дайым атайлы, бакубат тилеп айтпасак, анда бар дүйнөбүз кашайды. Жамбылдын жашы юрунда, эй, чеке Ниязбек жашын жашайлы. Ниязбек 103 жашка барыптыр, 103 менен карыптыр. Анан акырет жайды көрүптүр. Мен да ошону тилейм өзүңө, 103тү берсин көзүңө. Ошондо балпайган сонун кары бол, бакайдай болуп сезиле. Өткөн менен кеткенде кошуп кеттиң дептерде, а биз болсо карасак, өмүр өтүп баратат, санай берсек жарашат. Момпо сүй соргун кечеде кичинекей бан элек, кибилеп жүргөн жан элек. Бүгүн болсо карачы, 30 жаштын кырында, ой дүйнөнүн сырында ой айтып мына турабыз. Бир келип турган кылымга, ушул кылым карасак таң калыштуу болду го, жанданыштуу болду го. Кинодон көргөн нерселер замандын чыгып бетине, баарыбыз бир кызыктай жашайбыз бул дүйнөдөн өтүнө. Эң негизгиси нукуралуулук турбайбы жер үстүнө той көпүрө. Азыр жакшыны көрбөй көзүбүз, жараны тырмап сөзүбүз, жамандын чукуп тешигин жабыркап турган кезибиз. Депрессия болгон элимди репрессия кылган өзүбүз. Интернеттен сын айткан азыр диван баатырлар көбөйдү. Бейишти менчиктеп алышкан имам баатырлар көбөйдү. Илбой жерге баш баккан Иван баатырлар көбөйдү. Чыныгы вирус ушулар кыргызга кыргыз өгөйбү? Качан аныктап билип алабыз акылман менен дөдөйдү. Чыныгы вирус жөнүндө мен айтып берсем болобу? Азыр көрө албастык вирусу көк жалдын жолун тороду. Билимсиз деген вирус бар, алар замандын ушул чологу. Уктап келип дүйнөгөң уктап кеткен коного жалкоолук деген вирус бар, жамбаштап сотка караган. Аңкоолук деген вирус бар, маңкуртту Манас санаган. Эй, азыр фейк деген чоң вирус акчанын көзүн караган. Аткар деп берсе заказды, алабайдай талаган. Саясат деген вирус бар, санын бетке кадаган. Көк тумшугун папка үчүн көчүгүнө жамаган. Азыр чала доктур вирус бар, айыгам деп баргандар акыретти тандаган. Азыр чала мугалим вирус бар, билимиң анын чалажан. Тентектер андан үлгү алып, темир торду тандаган. Азыр чала молдо вирус бар, чапандары чаңдаган. Эки үч хадис жатка айтып, экиден кийин башка айтып, эскиликти жандаган. Мечитке түнөп күнү түн, бирок мектеп десе барбаган. Кайран, кайран, өмүрүң караңгылыкка арнаган. Азыр дежур чал деген вирус бар, депутаттар шайлаган. Ата деген ысымын алек заматта жайлаган. Ахматов антивирус бар, аттарын атап вирустун. Ой, журтум, апкарбай сайрагын. Эй, баракелде! Убактыңыздар аяктап калды. Бирден кайрылышсыздарбы? Билсин деп айттың бурагы Ниязбектей асылдың. Кайран биздин бабабыз санын сандыра менен тарыхын ичинден ойлоп жатырмын. Болбосо Ниязбектин Сегизбек телегейи тегизбек. Ормону чыккан журтуман, ордосун кыргыз журтунун ошондо кеткен негиздеп. Бул өзүнчө сандыра, билген туткан кишиге бир сабагы бар тура. Эми кагылам бакем ардагым, карасак акындардын ичинде ополтоң азыр салмагың. Ичиңде такыр болбосун мөктөгөн кусаң арманың. Мага Ниязбек жашын кааласаң, 75 жыл бий болгон, 115ти багынткан. Сага жашын берсе экен кадимки чечең карыганы. Эй, баракелде! Көп нерсени боздодуң, көкөлөп барып токтодуң. Көйгөйүңдө калың кыргыздын бир козгоп кеткен окшодуң. Ошо фейк болуп жүргөн дагы бар, жүжүрчал болгон дагы бар. Ошолор элде бар үчүн жакшы жаман эгистир кыргызымдын багы бар. Мына агартуучу тармагы биз маданияттын балдары. Айтматов менен Алыкул ошонун айткан кептерин калың элге жеткирбей, калың эл үчүн алардын осуяты деп билбей, ошолорго эл журтка ташып бараң албадык. Айтор комустуң анда колдоргун эмне үчүн кармадык? Аталардын биз ошол асылдардын биз ошол сөздөрүн берең албадык. Ошон үчүн баяным жанагы фейк болуп кеткен дагы бар. Ал балким экөөбүзгө туугандыр, балким адашып кеткен жолунан өзүн чоңур ойлогон бир эл ичиндеги буудандыр. Эки кыргыз сурашса, тайке эжем болуп чыгат го. Азыр кыргызды кыргыз ушинтип фейк экен деп кеп айтсак, туурасына келгенден айбириңен уят го. Болбосо кыргыздын пейилин чын салсак, кыргызды кыргыз туят го. Биз ошого барбадык. Эки экиден карасак, жакалашып бул кезде чыр-чатактан калбадык. Айтор бир кыргызды байкасак, төрткө бөлүп бул кезде бири бирибиздин арбадык. Тимелең ажыдаар болуп кыргызга кыргыз чыгып бул кезден алдынан чыгып жалмадык. Жакшыбызды талдабай жалаң жаман жагын талдадык. Болбосо жамандын айтып эмине, жаманын айтып сен берсең, башкасын айтпай бул эле казак менен өзбек сенин алат бекен теңине. Жаман кыргыз көрсөң да, жаман деп уй кеспейт мурунун жакшың экен дегиле. Акыл айткан мен болсом албагыла көөнүңө. 30 жыл ашык жашадык, биз дагы ренжип калдык турмуштан. Антсе да асылдап көкүрөктөрдү чыгармачылыкка жармашып, биз болдук ошо тырмышкан. Бир эмгек жазап жалганда кетсек деген тилек бар ак калпактуу Кыргызстан. Чоң рахмат, убактыңыздар болуп калды. Болдуң эми кулунум, Боодур менин сылыгым. Теминип айтам деп атып, тердеп кетти мурунуң. Биз 115 жака баралы, сиз 103 жашты тандаңыз. Бирок эл баарын билет эмеспи, аны дагы аңдаңыз. Сегиз беттин ар бирин бирден санап отуруп, мугалим болуп албаңыз. Чыңгыз деген ат жакшы, кыргыз деген зат жакшы, Карпов койгон шах жакшы, Каспаров койгон мат жакшы. Көптү көргөн карыдан көптү билген жаш жакшы. Чоң рахмат. Баке, тер чыкпаса мурундан, ал жаптанды терме болбойбу? Калайыкка калккан угулган. Мен бир жакшы кепти көрбөдүң айтып аткан мунуңдан. Ал эми Ниязбектин сегизбек тарыхын айтып, бул кезде маалим болуң алдың дейт. Ал сандырасын айтканың маалимдикке жатпайт го. Кыргыздын ошол бектерин кыргыз айтып бербесе, калган журт аны таппайт го. Мейли, мейли, тердеңиз, бир келген кезде шерлеңиз. Каймак эңсеген журтума көк сүт бере бербеңиз. Каяшачыл болбойт го, баке, кай бар кыйын эр деген. Бул ак эмгектин белгиси, калк алдында чыкканда кашына бирге кошулуп калдайган мурун тердеген. Чоң рахмат, кол чабуулар болсун. Биринчи жуп Баян Акматов, Чыңгызхан Кожошев болду. Кол чабуулар болсун.